Саламатсыздарбы, урматтуу Facebook спорт сүйүүчүлөр! Бүгүн число 19 апрель 2022-жыл. Үсөн ага эртең мененки тренировканы өткөрүп атат. Бул 9дан 11ге чейин тренировка. Мына алдыңыздардагы Бөлтүрүк. Муну баарыңар тааныйсыңар, Бөлтүрүктү. Мен айта турган жаңылыгым: мына суббота, базар күнү Жалал Абадта Ю-15 деген болот. Бул Ю-15 деген 15 жашка чейинкилердин күрөшү. Эгер Бөлтүрүк утса, мына Кочкоров Жылдар барат, мени кара, Жылдар. Мына Жылдар, бизден төрт бала барат. Мынау штанга көтөрүп аткан бала дагы барат. Эгер мындан утса, Ю-15тан республиканский болот. Республиканы утса, мири дагы бар, Азиясы дагы бар. Биринчи орунду республикадагылар мирге, экинчи орунду Азияга барышат. Бул азыр мына Бөлтүрүк менен Жылдардын алдындагы бир шанс. Экөө тең спорт мектепте барышат быйыл. Эми мен ушул жерден Мас айылынын депутаттарына, Мас айыл өкмөтүнө кайрылгым келди. Урматтуу айылдык кеңештин депутаттары, өткөндө Балыкчы шаарында күрөш болуп, Балыкчы шаарында биз барып келдик. Бизден Акматкулов Бектур деген бала спорт мектепте биринчи орунду алды. И мага суроо берип атышат: ал биздин бала эмес го, ал Бишкекте окуйт экен, анын биринчи оруну Мас айыл өкмөтүнө өтпөйт деген суроо берип атышат. Мен ошо суроолорго жооп берип коеюн. Ал бала жетинчи класска чейин ушул жерде машыккан жана ар каникулга келген сайын, бул жакта мелдеш болгон сайын аны Масы спорту гана алып жүрөт. Мунун анын агайлары бизге өтөт убактылуу гана. Баардык эле райондордон, Таластан, Нарындан спорт школго барганда баардыгы өзүнүн балдарын алып жүрүшөт. Буга мыйзам уруксат этет. Биз дагы Бектурду квартираларга алып барабыз, биз менен жүрөт, биз карайбыз, себеби ал масылык бала. Өткөндө Ошто күрөш болуп, Акматкулов Бектур дагы биринчи орунду алып, 51 килограммда. Мына Бөлтүрүк экөө бир весте болуп, Бөлтүрүк үчүнчү орунду алып калды. Мына Бөлтүрүк алдыңардагы. Эми ушу менен эмне демекчимин деңиздер, азыр бизде ушу Масыдан жалгыз гана Акматкулов Бектур окуйт. Быйыл бүтөт, кудай буюрса. Анын жеңиши бул Масы спорт мектебинин жеңиши деп билемин мен, себеби ага убакытты, машыктырганды биз коротконбуз. Эми сиздерден, мына Ошто Бөлтүрүк күрөштү, эми мунун веси саал чоңоюп келатат. Эми, урматтуу депутаттар, урматтуу Мас айыл өкмөтүндө жашоочулары, азыр бир гана нерсе суранып кетем. Биз азыр мына Бөлтүрүктү алдыга үндөшүбүз керек, буга сборлорду уюштуруп бериш керек. Бул бала жети область, Өзбекстан, Ташкент, Ургенчтерди жеңип келген бала. Мен азыр болгон эле оюм ушу Жылдарбек менен эле Бөлтүрүктө турат. Буларга көбүрөөк жардам берип, анан ар бириң, ар бир Масынын жашоочулары «Сапар Балыкчыга барып башка баланы алыптыр» деген сөзүңөрдү койгула мага. Мен эч качан башка шаарга барып алып, Нокен районунда жашабагандарды күрөштүрбөймүн. Мага андайдын кереги дагы жок. Балыкчыда Акматкулов Бектур спорт школдо окуйт, ошо бирди алды. Аны мен Нокен Масы спорт мектеби деп жаздым, буга мыйзам уруксат берилет. Анан мен өмүр бою ушул жерде иштегенге байланыштуу спортту түшүнгөнүңөр деле, түшүнбөгөнүңөр деле ар түрдүү кеңештерди бере бербесеңер, мен дагы мындай тынч иштешим керек. Мен өзүмдүн ишимди билемин жана баардык жерде өзүмдүн ишим жөнүндө жооп бере аламын. Биздин максат азыр миң жылда бир келе турган окуя болуп атат, ушу Бөлтүрүктү чемпион кылыш. Азыр мен күнү түнү ойлогонум гана Бөлтүрүк менен ошо Жылдарбек болуп атат. А сиздер мага кайтара жардам беришиңиздер керек. Балыкчыда Нокени утпаптыр, башка бирөө утуптур деп. Дагы бир кайталап коеюн: Балыкчыда Акматкулов Бектур, масылык бала, биринчи орунда жеңишке ээ болду. Ошто дагы Акматкулов Бектур биринчи орунду алды. Болбосо Өзбекстан, Казакстандар бар. А биз Нокенди канча жерлерге таанытып жүрөбүз. Рахмат айткандын ордуна мага кээ бирөөңөр башка бирөөнү күрөштүрүпсүңөр деп. Мен эч качан башка райондун баласын алып, Нокенге күрөштүрүп, андай сыймыктын мага кереги жок. Эч кандай бирөөнүн баласын күрөштүрүп, мен ала турган сыйлыгымды өзүм алып бүткөнмүн. Мен чынын айтканда, мына Масыда биринчи жолу отличник физической культуры и спорт болдум. Мен министрдин колунан почетный диплом алдым. Мага ошо сыйлыктар жетет, мага мына балдарымдын сыйлыктары жетет, баарынан окуучуларымдын сыйлыктары жетет. Азыр менин болгон эле максатым ушул экөөнү чемпион кылыш болду. Азыр ушул эки максаттын гана үстүндө иштеп атам. Ошондуктан менин сөзүмдү туура түшүнүп, бизге жардам бериңиздер. Мына окуучуларыма дагы айтамын. Мен эми ушундан дагы бир пайдаланып, Мас айыл өкмөтүнүн башчысы Нурматов Азаматка, мындай жагалданып сүйлөп атат дебегиле мени. Мен ушул жашымда бирөөгө жасакерленгенди мага ким коюптур? Чынында күрөшкө Азаматтын жардамы чоң. Бул депутат болуп жүргөндө деле, спикер болуп жүргөндө деле жардамы чоң. Бар нерсени бар деп эле айтыш керек. Мен дагы бир жолу Азаматка чоң ыраазычылыгымды билдиремин. Кудай буюрса, аз калды, Бөлтүрүк мирди утуп келет дегенге мен ишенемин, кудай буюрса. Эми сиздерге оюмду туура түшүндүрдүм деп эле окшоймун. Саламатта калыңыздар, Нокенде спорт өнүксүн.